Дагы бир жолу кутмандуу таңыздар менен, ардактуу телекөрүүчүлөр, эфирде таңкы мейман түрмөгү. Бүгүнкү биздин куттуу студиябыздын коногу Юсаид уюмунун Бирге окуйбуз долбоорунун Талас облусундагы координатору Зухриддин Садабеков келген. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келиптирсиз. Рахмат. Кутмандуу таңыз менен. Кутмандуу таңыз менен. Алгач эле бере турган суроом, Бирге окуйбуз долбоору качан түзүлгөн? Юсаиддин Бирге окуйбуз долбоору Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги, Юсаид, ошондой эле Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги ортосунда түзүлгөн меморандум бар. Юсаид Бирге окуйбуз долбоору өз ишин 2013 жылы сентябрь айынан баштап улантып иштеп келе жатат. Бүгүнкү күндө өз ишин улантууда да. Чоң рахмат. Бирге окуйбуз долбоорунун негизги максаты эмнеде? Бирге окуйбуз долбоорунун негизги максаттары бул окуучулардын окуу көнүмдөрүн жакшыртуу. Окуучулардын окуу көнүмдөрүн жакшыртуу. Жакшы экен. Бирге окуйбуз долбоорунда программа түзүп, атайын окуучулар менен иштөөдө программа түзүп иштейсиздерби? Кандай? Ооба, Юсаид бул долбоорду ишке ашыруу менен 2020 жылга чейинки Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлигинин өнүктүрүү стратегиясы колдоону көрсөтүп жатат. Долбоор негизинен үч компоненттен турат. Биринчи компонентин айтып кете турган болсок, мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу. Экинчи компонент бул жамаат менен иштөө жана мобилизациялоо. Үчүнчү компоненти бул мониторинг жана баалоо. Сиздер негизи балдар менен иштөөдө ата энелер менен дагы тыгыз байланышта болосуздар да. Анан кийин кандайдыр бир учурлар кездештиби? Ата энелер өздөрүнүн балдарына кызыкпаган, окуусуна кызыкпаган, же болбосо ушундай нерселерге жардам берген учурлар болдубу? Эми заманга жараша, талапка жараша дегендей, бүгүнкү күндө баардык эле ата энелер жерлери менен алек болуп атпайбы? Баягы балдарын көбүнчө кара жумушка салып ушундай иштерди жүргүзүп атпайбы? Ал эми андай учурлар негизи кездеше элек. Баягы ата энелер менен байланышканда, ооба, баягы күндөлүк режимдерди алып биз сунуштап көргөндө өзүбүздүн программабызда бар да ушундай нерсе. Сунуштаганда баягы ата энелер өздөрүнүн күндөлүк режимин, бир күндүк күндөлүк режимин алып көргөндө ата энелер өздөрү да таң калышты да. Ооба, чын эле биз балдарыбызга көп маани бербейт экенбиз, көп убакыт бөлбөйт экенбиз деген ушундай сөздөр айтылып, бүгүнкү күндө мектеп менен мугалимдин ортосунда аябай тыгыз байланышты дагы күчөтүлүп, ата энелер да келип мектепке кызыктар болуп сабак окуп, баягы сабактан тышкаркы оку деп коет, ата энелер өздөрү да келип айрым мектептерде ушундай иштер жүрүп атат да. Рахмат. Азыркы учурда ушу бирге окуйбуз долбоору боюнча кандай иш аракеттер жүргүзүп жатасыздар? Эми бул жерде мен баса белгилеп кетейин. 2014-2015 окуу жылында мугалимдер өздөрүнүн практикалык иштерди жүргүзүшүп иш жүзүнө ашырышкан, сертификатка ээ болушкан. Буну дагы айтып кетиш керек, мен Талас областтык билим берүү усулдук билим берүү борбору тарабынан да колдоо көрсөтүлгөн. Жер жерлерде аймактык саналдык семинар деп коет, бизде баягы семинарлар уюштурулуп, практикалык семинарлар уюштурулуп атат. Баягы мугалимдер өз опыттарын бөлүшүп дегендей тажрыйбасы менен бөлүшүп атат да. Алдан тышкары дагы сабактан тышкаркы окуулар бар, сабактан тышкаркы иш чаралар бар. Ошо райондук деңгээлде, аймактык деңгээлдерде ата энелер менен бирдикте аябай жакшы иштерди жүргүзүп атканын айтып кетиш керекпиз да. Негизинен жакшы иштер болуп атат бүгүнкү күндө. Жогоруда айтып кетпедиңизби, бирге окуйбуз долбооруна келгенде тандалма катарында түрүндө кирди депчи. Анан Талас облусунда кирбей калган мектептер бар да, ушуларды киргизүү планыңыздарда барбы же кандай? Негизинен баягы иретсиз таңдалып калган мектептер да, баягы 114 Талас областы боюнча 114 мектеп болсо, ошонун ичинен 77 мектеп эле таңдалып алынган да. Анан эми жана бизде райондук деңгээлде семинарлар өтүлүп атпайбы? Ошого да башка мектептер, баягы долбоорго кирбей калган, катышпай калган мектептер кызыктары болуп өздөрүнүн инициативасы менен келип ошол семинарларга катышып өз тажрыйбаларын алмашып ушундай иштерди жүрүп атат да.
Чоң рахмат. Эскерте кетсек, бүгүнкү студиябыздын коногу USAID уюмунун бирге окуй долбоорунун Талас облусундагы координатору Зухриддин Садабеков болду. Ал эми таңкы талас көрсөтүүсү өз берлерин улантат.